Чүй облусу боюнча башчысы полковник Жакыпбеков жанымда турат, угуп атат. ГКМБ. Бир жерде бир бандит болбойт. Бир бандит башын чыгара турган болсо дагы айтам. Башын кыя чабабыз. Правильно. Элдер. Отургула, элдер. Акыркы сааттагы кабарларды өз убагында билгиңиз келеби? Анда видеого бирден лайк басып, подписаться деген кнопканы баскандан соң жанындагы коңгурочону сөз түрдө баса кетиңиз. Азыр токтурун. Элдер мындай эркин, так, эч кимден коркпостон, спокойно жашаш керек. Элдер спокойно бизнес кылыш керек. Урматтуу Москва шаарындагы мекенештер, чет элде мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, трудовой договор, метнишка, ННН, СНИЛС, ОМС, ЛМС, справка 86, айдоочулук күбөлүк, диплом, ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7968 353 95 34 номерине байланышыңыз. Саян мырзага кайрылыңыздар. Коллективное письмо. Ошо кылган бизнестеринин бала чакасын багып жөн жашаш керек. Бирөөгө бир нерсе төлөп, бирөөдөн коркуп, бирөө келип коркутпаш керек. Андай боло турган болсо, алардын жазасын мыйзам чегинде беребиз. Мына көрдүңөр, вор законы дегендер бар эле биздин мамлекетибизде. Жердин уусунда билесиз, ар ташканышта сиздергечи. Кайсы жерине түшүп, кайсы жакка караганга мүмкүнчүлүк болот, кайсы бетмен жүргөн ыңгайлуу, кайсы бетмен кооптуу, аны жерден мыштычын. Мен ушунча баланын ар бирине басымын биринчи сиздердин коопсуздугуңуздар. Ушул коюлган максатты так аткарыш керек. Адамдын аттарын, ошо айыл аттарына, шаарларга, көчөлөргө бергенге бир мораторий киргизебизби, Кудай Назарбаевич? Ушул жагын карап көрүңүзчү. Мына азыр 17 айылдын атын өзгөртүп атабыз, анын бир 13-үнүн адамдын аттарын коюп атабыз. Келечекте ушудан кайтышыбыз керек. Мына Бишкек шаарында Кулиев деген көчө бар. Байкуш ошо кишиге жалко да мындай. Качан көрсөң сойкулар кармалды, бычакташты ушу Кулиев көчөсүндө. Эми ал кайсын Кулиев деген өзү акын, прозаик, журналист, военный кабарчы, аскери. Болгондой эми мисалычы. Кулиев деп аты качан көрсөң ушу сойкукана табылды, бычакташты деп жүрөт. Мен ошо кишиге чынында байкуш мындай жалко. Мына ушундай боло бербеш керек да, Айтматов көчөсүндө мындай болду. Баланча деп ушул андан көрө ушу көчөлөрдүн номерларын өткүзүш керек келечекте. Ошого мораторий киргизиңиздер. Рахмат. Махабат, сен Эмбанктын озеки айтып кетсең, озеки айтып, 0554 00 70 84 Эмбанк номери Махабат Б деп чыгат. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде бул кыздын акыбалы өтө оор, күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, арыктап бараткан учуру. Ушул Индия мамлекетине эжекебиз донор болуп, пересадка үчүн барган турушат. Ошол себептен ал жака $40,000 каражат керек экен эле. $2,500 чогулуп, азыр $37,500 жетпей турган учуру. Келиңиздер, туугандар, 100,000 деген, 200,000 деген адамдар көрүп атат. Кайдыгер карабай өтүп кетпестен, ушул кыз үчүн колуңуздардан келген ыхсаныңыздарды берип кетиңиздер. Зерикпестен бүгүн туруп ушул видеону көрүп турасыздарбы? Терминалга барып, эгер Эмбанктан сала албагандар болсо, терминалдан барып, Эмбанктан да ушул кыздын өзүнүн Эмбанкына которуп койсоңуздар болот. Жана ошондой эле чет өлкөдөгү иштеген мекендештер болсо, ушул эжебиздин Сбербанкына каражат салып койсоңуздар болот. Мынакей көрүп турганыңыздардай кыздын
боорунан ушундай сары суюктуктар чыгып күндөн күнгө кыйналып аткан учуру. Мен сиздерге 2024 жылдын 8 ноябры бул 5-күн жума күн болот экен. Ошол күнү сиздерге отчет кылып туруп, дагы бир жаңылыктардан видео кылып чыгарамын. Ошол аманатыңыздар бүт бардыгы келип түшүп атат, кызга дагы, эжеге дагы. Анын ичинде 1000 сом, 5000 сом которгондор да бар. Ошондой которгон инсандарга Аллахым чын дилден мен дагы сиздерге ыраазымын. Алла дагы ыраазы болсун сиздерге, туугандар. Азыр 15 сентябрдан баштап Кыргызстандын аймагында көмүргө болгон баага мамлекеттик жөнгө салуу киргизилди. Ал 90 күн убакытка киргизилди. Мындайча айтканда 15 декабрга чейин. Азыр биз алардын көмүргө болгон бааны бардык Кыргызстан аймагындагы райондорго койгонбуз. Ал ар кимиси ар түрлүү. Ал көмүрдүн ташып келүү чыгымына жараша, алыстыгына жараша карьердин, көмүрдүн сапатына жараша коюлган. Эгерде атап айта турган болсок, Бишкек шаарында Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын сатып аткан көмүрү 5500 сомдон ашпаш керек. Максималдуу баасы 5500. Андан ашкан учурда айып пул салынат. Бирок ушул убакка чейин алар 5100-5200ден сатып келишти, 5300ден. Азыр 5500ден сатылып атат жана күн сайын келген көмүр жок болуп алып кетип атышат. Себеби дегенде сапаты да жакшы, анан баасы арзаныраак, ага даже очередке туруп атышат. Ал эми ал күнүгө 150 тонна эле алып келип калып атат. Эгерде азыр алар айтып атат, жакын арада 250 тоннага чейин күнүнө алып келүүнү уюштурабыз деп атат. Ал эми импорттук көмүрлөр, бул Кара Жара менен Шабыркүлдүккө келет. Алар 6300 сомдон ашпаш керек. Ошол эле Кыргызстандын Кара Кеченин көмүрүн башка ишкерлер, Кыргыз көмүр ишканасынан башкалар 6000 сомдон ашырбай сатыш керек.